Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу биздин Муз ТВ каналдын жалпы көрүүчүлөрү, урматтуу биздин катталуучулар. Ак Тилек бир курсактуу келген палбан аттын маалыматын алуу үчүн биз Өзгөндөн Мырзаке айылына келип калдык, туугандар. Ушул көк атты көрөлү. Аябай мына барчытты караңыздар, барчытты, аттын мүнөздөмөсүн алалы, аттын кандай экенин, туугандар, сурайлы. Бул ат убагында өтө чоң пулга келген ат экен. Азыр кандай экенин, туугандар, Ак Тилекке толук мүнөздөмө берип айтып берсин. Ак Тилек, ассалому алейкум. Алейкум салам, Жамырган. Жакшысызбы? Кең Жакшы. учурашып коелу, э? Тынчсызбы, ака? Жакшы, укам. Палбан атыңызды бүгүнкү чыгарылышта чыгарат экенсиз, ака. А бүгүнкү чыгарышта ушу арзан келип калды, ушу чыгарып коеюн деп. Арзан келди. Өз убагында күчтүү пулга бербептир, Замир. Эми айтышы боюнча 740ка бербедим деди. 740. Убагында. Аз деле жарайт деди. Булагы жакшы деп берди. Мен сала элекмин. Ат жакшы ат, кудайга Бирок шүгүр. жакшы. Жакшы. Зарда бар. Зарда жакшы. Өтө Зардасы өтө курсактуу сонун. ат экен, ака, палбан ат экен. Мына палбан ат. Бул Мынабу аттын жашы канча? Колдорун эмес, жашы алтысы. Алтысы. 7 жаш. Жазга 8 жаш болот. Мына путун көрүп кой, Замир. Ошо оролгон экен. Кыйган экен. Бутучу кесилген экен. Булактачы. Кыйып гана кеткен Булакта экен да. кесилген экен. А калган жери таза, путу колу жеп ичишечи. Негизи аттын мындай туруштары жакшыбы, ака? Аттын туруштары жакшы. Багуусу гана жок бир эле айыл. Багуусу. Азыраак болуш турушунда. Багуу жок. Багып алган адам жакшы. Мөрөйүндө тең багып алган адам, а? Ана бир аттын зардасын көрүңүзчү, ака. А, жан, аттын кетиштерин бир баамдап коюңуздар, туугандар. Башы. Мындай жоон болгону менен аттын туягынын жеңилдиги. Туягы аябай эле жеңил экен, ака. Туягы жеңил. Жеңил Ha туяк. Буролору. Ha, буроолорун бурунчу. Хеп. Хеп. Учун. Ha. Мына, достор, балбан ат. Бою канча чыгат экен? Бою өлчөдүм, Замир. 1,65тен жогору да. 1,65тен жогорубу? Жогору. Мен 1,70ке чыгат деп атат эми эгасычы. Көрүнүшү 1,65тен плюс деп эле коеюн. Көрүнүшүн айтам, кыргыз жылкыдай, а? Өзү эле. Кыргыз жылкы. Мына, достор. Ошондо алты алсы экен. Беш алты алсыйда ат экен, достор. Аттын туяктарын көрөлү. Бул үйүргө жүргөнбү, ака? О, үйүр гарантия. Үйүр гарантия. Үйүргө жооп. Үйүрдөн келген экен. Ошон үчүн арып экен. Ат. А, үйүрдөн келиптир. Мына. Багып алыш керек, ошо улакка сала берет. Аттын арка алды. Алдыдагы ат да, Замир. Ана Багып алып алдыга сала бериш. Алдыга иштетсе болчу да экен да. Бир бастырып коюңузчу ояка. Бастырып чатаяктарын көрөлүчү. Ha. Коер коюң. А, дади, дади. Я! Хайманатын бунукун агай угуп коюш керек экен да, ака. Агай. Айманат кое эле коелу. Эге алса, ким алса, ошо кое ала берет. Ha, бир үстүн көрүп койбойлубу? Үстү өтө сонун. Анда тартып коюң да үстү. Ат жоошпу? Жоош ат. Жоош ат, а? Такага тургандары, Жакшы. мүнөзү Жоош ат. жоош. Эми, ака, бунун келишкен жерин Эми айтып койсоңуз. Баасы латераль, э? Ha, латере. Утуп алгандай болот экен да, текер. Жакын мага келген ценасы эле. Талаша турган эле 200 миңге кой. 200 миң. 200 миң. Жарымын коюп койбодуңузбу, ака? Мен базарда деле өзүң көрүп турасың. Базарда деле ал ценага Ат жок. Мындай ат ат жок. таппасаңыз керек. Мен талаша турган эле жакын. Бастырыңчы ушундай баскан өзүнүн нугунда. Басыгында бастырыңчы. Кемин дагы кылып бересиз. Кемин аз-маз түшүп берем. Азмаз түшүп бересиз, а? Өтө көп эмес. Кичине талаша турган. Талаша Белгир турган астына коюп берем. Болду, ака. Соодаңызга береке болсун. Рахмат. Ушул боюнча дагы бир коюп коюң. Мындай чуркаган аттарды. Жакшы, жакшы. Ак.